Калкым аңырдап кайрадан, камыгат жүрөк кайгыдан. Камкорлор бийлик башында, канатын элдин кайрыган. Ак үйдүн алды уялап, алты баштуу мар жылан. Чоң иттер көп бийликте, чоң иштер жок арбыган. Арсыздар турсаң эл бийлеп, ант берип анттан айныган. Ата журттун эртеңин ар күнүң ойлоп кайгырам. Азырган Манастын көзү жок, кайран кыргыз каңгыган. Жол таба турчу туюктан жолборс мүнөз жигиттер да жоктугунан ардыган. Кемеңгер кыргыз урпагы келечегин соодага салганынан аргылан. Арыңды саткан акчага арылчы кыргыз дартыңан. Тагдырын сатпаң урпактын, мен талап кылам жалпыңан. Керт башыңды эмес, муунду ойло, келечек күтсөң жаркыгын. Эр жүрөк биздин аталар, эр токумдай жер үчүн эр өлдөн башын тартпаган. Канжыгага баш байлап, калк намысын сактаган. Куш жаздыкты жазданбай, курч кылычын жазданган. Баласын башын берсе да, бабанын ташын сатпаган. Азыр көзүм көргөн көйгөй көп, көөдөнүмө батпаган. Бакыт издеп акчадан бабанын башын аттаган. Байлыгын уурдап өлкөнүн башка өлкөгө сактаган. Токон алат чоңдор көп, тоосун сатып кыргыздын токолуна сарптаган. Таалайы тайкың эл болдук, татыктуу башчы таппаган. Ач назар арсыз ит болдук, акчасы көптү жактаган. Калкы менен кошулуп да кайгың азап тартпаган. Мансабы бар жандарды калкым мактаганың мактаган. Барча журт күнөө өзүңдө, башы көңдөй бек шайлап да какшаганың какшаган. Өзгөнүн чаппай келтегин, өлкөнүн ойлоң эртеңин, өлсөң дагы эй ачкадан. Түркөйлөр салып азапты, түрдүү жолдо жашатты. Камчыга сабуулдар жок, кара көздөн жашакты. Көрөрүң ушул беле деп бизге көп өлкө кылды мазакты. Эгемендиң өлкөдө жабыр тартып келебиз, жан дүйнөң көрбөй азатты. Бар бекен күнүң жоготур башыңа түшкөн апатты. Ар шайлоодо сатылган арсыздарга баш урган калкым аңкоолугуң жадатты. Өзгөрсүн десең өлкөнү, өзүңө койгун талапты. Куу башыңдың ойлобой, кулкуңга бергин талакты. Жакындап шайлоо келгенде жаңкештилер өлкөмдө жакшы сөз менен терметет. Ош кыйышын өлкөмдүн оңочу киши мен дешет. Айтканымды кылам деп, коррупцияны тыям деп, ар жерде жүргөн кыргызды даң ала тоого жыям деп, ай менен күндү сермешет. Көздөгөнүнө жеткен соң көзүңдөн жашың селдетет. Элегиче бийликти элим, элим эл дешет. Каалаганына жетсе эле карапайым эл дезет. Жетиш үчүн максатка жерим, жерим, жер дешет. Жеткен соң каалаганына жет атаң душман, жат элге жетеден калган жер кетет. Эскертип айтам, бил муну, эсиңе сактап түй муну. Эгерде дагы алдансаң, эртеңдин кулайт түндүгү. Өзүңдү сатсаң аларга, өлкөңдү сатат бир күнү. Жаныма келет жай бербей жан дүйнөмдүн ташкыны. Калыңдап чоңдун капчыгы, калкыбыз тартты запкыны. Жан дүйнөнүн ачтыгы, жалпы журт бууду бактыңы. Дагы айтам, кыргыз, сатылбай дааналап байкаң астыңы. Элим сенин колуңдан, эртеңки кыргыз тагдыры. Биз эми жооптуу мезгилге келдик. Бул алдыбыздагы турган жыл өтө жооптуу, биз тагдырыбызды тандай турган жыл. Биз өзүбүздүн жеке тагдырыбызды гана ойлобостон, үйүбүздө бир бала чака жүргөндүр көзүн жылтыратып. Балким, бирөөнүн баласы бешикте жаткандыр, балким, бирөөнүн баласы бир жакшы, изги үмүт тилек менен окуп аткандыр. Ошолордун көзүнө бир жакшылап карап, мен болуптур, өзүмдүн өмүрүмдү жашап атам, мага жетиштүү, жетишет, устраивает, а бирок могул балам үчүн эмне кылыш керек дегенди ойлонуп алчу. Рахмат, агай. Сиз дагы ден соолукта болуңуз. Эң негизгиси ден соолук. Оорубаңыз, эркелебеңиз көп. Өзүңүз айткандай, аш десе ашка, иш десе ишке тойбой турган чагыңыз. Сизден көп көп мындан дагы сонун обондорду күтөбүз. Дагы дагы эргип, Рахмат. элибизге өнөрүңүздү тартуулап, талант.